Алло, балам, ачкычты таптым. Эрте келгиле, макулбу? А, болуптур анда. Добро пожаловать в дом. Я Алла! Эй, ким бар? Эй, сен ким болосуң? Я робот, помощник по дому. Ты говоришь по-киргизски? Нет, не знаю. Для этого нужно добавить этот язык в мои настройки. Эй, эчтеке эмес. Азыр мен сага үйрөтөм. Мен. Чоң ата. Дедушка. А мобу болсо көз, мурун, кулак. Ооз. Калпак. Чыканак. Тизе. Ама бурыш карлык. Сүйүү, сүйүү, сүйүү. Анан. Сары май, каймак, Нан, алма. Курут, кургатылган өрүк. Орсо. Ой, алтын балам, алтын балам. Ошондон үч гол сокподумбу мен? Ой, ой. Робот, когда появилась первая письменность кыргызов? Ай, балам. Оу, Кыргыздын жазуусу качан пайда болду эле? Кыргыз жазуусу 5-10-кылымдарда абдан өнүгүп, түрк элдеринде орток жазуусуна айланган. Ал жазуу Орхон Энесай жазуусу же битик деп аталган. Жазуубуз аркылуу тарых такталат. Тилибизди өркүндөтсөк, оңгубуз сакталат. Ай, балам. Оу, Чүкөнү кантип ойнойт? Чүкө оюндарынын ичинен эң кызыктуусу жана пайдалуусу ордо оюну болуп эсептелет. Себеби ал оюн аркылуу адам ой толгоосун, кыймыл аракетин, айлагерлигин, шык жөндөмдөрүн машыктырып отуруп, учур мезгилди таануу, мамлекет куруу жана аны башкаруусуна чейинки жөндөмдөрдү калыптандыра алат.